Анан мен дайыма эле жарым жартылай мындай тамаша кылып айтам: «Бизге акыл үйрөтпөгүлө, өкмөт башчыбыз аты Акылбек», — депчи. Вот ушундай да. Анан ал кишинин дагы, Акылбек Үсөнбекович Жапаровдун дагы мына тажрыйбасы, топтогон ошондой өзүнүн даярдыгы. Анын бир дагы мен байкай элекмин, баягы бирөө мындай бирөө айтканда дагы мен мындай өзүмчө мындай күлүп коем да. Анткени вам и не снилось, вам и не снилось, уважаемые биздин сынчылар, насколько амбициозны программы этого президента и этого правительства. Анан ошондуктан баягыдай көнүп калган, бул токтоп калган, бузулуп калган автобуста эле отурган эле пассажирлер еще пока биле элек да, какой вот кайсы жагы мотору алмашылганы, дөңгөлөктөрүнүн алмашылганы, кандай маршрут менен биз барганыбыз. Эми мен, например, буга биз деле чычалап, таарынып, терикип, баягыдай көп деле көңүл бурганга, значит, убакыт дагы, кызыкчылык да жок. Анткени биз уже алдыга уже кеткенбиз. Бирок бул инерция менен баягы уже мындай ачыбаган камыр болуп калган биздин мындай коомчулугубуз ошо аны сезе элек. Биз билебиз, көзүбүз жетип турат. Бирок буюрса, бунун баардыгы толугу менен уже давно уже кетип калдык да.